Салам, достор, кандайсыздар? Жаңы сайтка кетип жатам. Бул сайтка VIP бир тарифин алыш үчүн 8 доллар салат экенбиз. Акча салыш үчүн мынакей бул жерди басып, анан бул жерден адрес алып, ушул адреске которуп алсаңыздар болот. Крипто кошелектордон которсоңуздар болот. Биржада минималка 10 доллардан ашык, ошон үчүн кошелектор менен колдонсоңуздар болот. Биз уже VIP тарифин алганбыз, 8 доллар салып. VIP бир тарифи биз үчүн ачык. Азыр ушунун үстүнөн басабыз, анан бул жерди басабыз. Ошондо 8 доллар салып, күнүнө 2 доллардан иштесек болот экен. Азыр эми бул 2 долларды withdraw ты басып чыгарабыз. Мына, достор, 2 доллар деп жазып алдык. Бул жерге TRC 20нын адресин койдук, анан бул жерге пароль жаздык, анан confirm ду басабыз. Успешно кетти. Мына, достор, 18тен 54 мүнөт өткөндө 2 доллар чыгардык, акча кетти. Достор, мынакей, азыр акча түшө элек. Акча түшкөнчө убакыт өткүзбөй түшүндүрө берейин. Биз салган тариф 8 доллар салып, күнүнө 2 доллардан иштейт экенбиз. 4 ай иштеп берет, төрт жок, 2 ай иштеп берет экен. Бул жерде жазылып турат, 2 ай иштеп берет деп. Анан андан кийинки тариф 78 доллар салсак, күнүнө 19 доллар 50 центтен иштейт экенбиз. Ал эми VIP үч тарифинде 178 доллар салсак, күнүнө 45 доллардан иштейт экенбиз. Ал эми VIP төрттө 378 доллар салсак, күнүнө 96 доллардан, VIP беште 878 доллар салсак, күнүнө 226дан төлөп берет экен. Калган тарифтер менен да таанышып чыксаңыздар болот, VIP 10го чейин. Биз ушунун ичинен эң кичинекей гана тарифти сатып алдык. 8 доллар салып, күнүнө 2 доллар иштеген тарифти сатып алдык, достор. Анан команда түзгөнүңүздөр да жакшы. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, биринчи уровеньден 10, экинчи уровеньден 2, үчүнчү уровеньден 1% түшүп турат. Ушундай, достор. Анан бул жерде бассаңыздар, Телеграм группасы бар экен, админ менен байланыша аласыздар. Анан бул жерде подарка турган жерди бассаңыздар, артыңыздардагы адамдар 500 доллардан өйдө акча салса, ушул сандыкчаны ачылат экен. Бассаңыздар, бул жерде open деген жерде, ушунун ичинен бонус катары акча түшөт. 2 доллар чыгарганыбыз келди, түштү. 2024, 8-март деп турат. 19тан 13 мүнөт өткөндө түштү биздин балансыбызга. Күттүк. Негизи бул жактан 54 мүнөт өткөндө чыгарганбыз, ошондо 15 мүнөттө түштү акчасы. Акчасы түштү, 15 мүнөттүн ичинде түштү. Күттүм аябай, түшпөй калабы деп, бирок түштү. Ошол, достор, сайт, бул сайтка 8 доллар салып, күнүнө 2 доллардан иштей турган тарифти сатып алганбыз. Акчасы 15 мүнөттүн ичинде келип түштү. Риск бар, достор. Риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар. Риск кылганга даяр гана акчаңыздарды салып иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик.